Бүгүн 14 ноябрь 2021-жыл, туугандар. Сиздерге эчки жана ошондой эле кой эчки базарды билүүнү баштайлы. Текелер барбы, жокпу бул жерде? Теке жок, ака. Эчкилер бар. Эчкилер канчадан болду ушулар? Бере бересиз. Мен эми калыс катары сурап эле билем. 6,5 ортосу. 6,5 ортосу. Мына көк эчки канча? Көк эчки барбы? Э. 6000 сом, ака. 6000 сом. Эң жакшы. Не берейинби? Азыр Эмне болду? Кой эчки базары жана ошондой эле реалдуу бааларды билүүнү баштайын. Эмнерден ичинде койлорду сурайын дагы, андан соң реалдуу бааларды билүүнү баштайбыз. Кайсылар баа болуп атат? 9000денби? Мынакей, 9000. Соолук койлорбу? Соолук койлор. Ака, канча болду ушул? 8,5. Канча болду, ака, ушу? 7,5. 3600дөн болдубу? Көтөрүлүп кетти атасызбы, тууган? Бул кунажындар канчадан келди? 32ден. Мына 3600дөн келиптир мына. 600 сом болду. Экөө 3600 болду. Экөө. Же 3600дөнбү? 3600 болду. Охо. Ай, бай, бай, 3600 сом экөө. Буларды багасызбы эми? Канча болду, ака, ушу кой? Кочкор сизденби? Ушул жерде койлордун реалдуу бааларын жана ошондой эле малдардын бааларын билип турайын мен. Ушу төртөөбү? 79 000. 30 чем-тодон туура келиптир да? 37ден алдыңыздарбы? Жок. 40 000, 38,5. 38,5 миң, 40 000. Мына төрт баш эсеби 70 канча миң деди, эстен чыгып калды. Мындан жогору айтып өттүк, бирок сиздер билесиздер, өтө арзан, ооба. О, ютубка? Ооба. Ютубка реалдуу бааларды чыгарып коебуз да ушундай. Избарчылардын жанында турайынчы ушинтип. Турайынчы деген. Ушу бука канча болду, Кудурат ака? Канча? 46 дейт. 46 000. Кайдыгер карабаңыздар. Алла жолунда жардам берип кетиңиздер. Келиңиздер, Алла жолунда кайдыгер карабаңыздар, келиңиздер. Аздан болсо да салыңыздар, кошо кетиңиздер, келиңиздер. Ананы. Келиңиздер, байкелер, жардам бере кетиңиздер. Бул койду канчага алдыңыз? 18 000. 18 000 алдыңызбы? Базардын эң кымбатын сиз алыпсыз го? Кочкорбу? Кочкорбу? Базар жок. Келин мал. А, Догилерде сойгон. Буя балаңызбы? Жок. Кой канча болду турган мына соолук? 9000. Ооба. Койду канчага алдыңыз? 12 000. Мынау 9000ге алыптыр, буну 12 000ге алыптыр. Чоңураак. Чоңураак экен. Канча болду ошо? Канча болду? Ушу койлор канчадан келди? 18 экөө, а? Экөө 18 000. Эчки канча болду тууган? Эчки канча болду? Канча болду дейт? Эчки канча болду, эчки? Эчки. Сатылмады. Сатылып Алып кал нерде? Шепкен алып кал. Бизди кечке чыгарбай. Мынау канча болду, мынау киши? Миллион десең. 51 000 болду. Тууган, ушу койду канчага алдыңыз? А? 14,5? 14,5. Соғымға ылайыктар экен да, союшкачы. Бычакка жарай тургандар. Алдыңыз, алдыңызбы? Алдым, 51 000 болду. 51 000 экөө. Экөө 51 000. А? Я, тууган, үчөө канча болду? Кунажындар. Үчөө канча болду? Балалуу 55 000, мына берки кунажын 25 000 болуптур. Өтө арзан, мына 55 000 болуптур. Мынау 25 000 болуптур. Үчүнчү күн жаңы оокат тартабыз, ооба. Кечээ базар тартпадым. Кечээ чыкпай калдым. Кечээ кичине тумоолоп калды. Бул кой канча болду? Канча калдың? 10 миңге? О, кунажындар канчадан келди экен? Эне бала экен, а? 52 000. 52 000ге. Эне бала 52 000, 52 000. Ооба. Соолук кой канча болду? 8000. Мунуну билебиз, эркек турпок экен. Ушу канча болду? Канча калыптыр, а? Канча болду укам ошол? Өгүз канча болду? 28 000. Жакшы алыптыр. Ака, бул койлор канчадан келди? Таксыр. Койлор канчадан болду? 32,5 болду. Үчөө, а? 32,5. Ошондо 10дон нары болуптур да. Кымбатыраак алып турса. Булар кочкорлор экен. Кочкорлор экен да. Бере. Канча болду экен ушу кунажын, ака? 22,5. Өтө арзан, а? Бүгүн слишком арзан базардачы. Бедени ба? Беденин баасы 420 сом дейт. Биз эми ушул эле чыгарылышка чөп базардын бааларын билип, ушул эле чыгарылышка кошуп кетебиз эми. Таксыр, экспертия сизденби? Канча экен? 400 кеми бар. 400 сом кеми бар экен. Экспорт сатылдыбы? Сатылды бурасы. Канчадан кетиптир, а? 405. 405тенби? Өткөндө ушу. Эмне карап жүрөсүз? Чөп барбы сизде? Чөп барбы? Алыш керек, ама кымбат болот го. Бул чөптү канча дедиңиздер, ака? 280. 280? Мал жейт, а, жакшы эле. Кичине жамгыр көрүп калыптыр да. Таза адыр чөбү сатылдыбы, а? Канчадан бердиңиз? А, суулубу? Канчадан алдыңыз, ака? 300бү? 385тен. Канчадан болуптур? 385тен алыптыр. Мен Эми бүгүнкү чыгарылышка ушул жетет, туугандар. Жакса, класс басып туруңуздар, колдоп туруңуздар. Бул кочкорду канчага алдыңыз, ака? 14,5. Шөп өзү ноокатта өтө эле көп экен. Мен эртең менен киргенде мындан да көп болчу, көпчүлүгү кетиптир. Ушундай эми базар баалары, элчилик кымбат болуп атат чөптүн баасы. Өткөндө мен ушул жерде кошуп кетейин, өткөндө бирөө бизге кайрылыптыр. Бир аял киши окшойт менимче. Кара сууда беде прессим бар, ошону сатууга чыгарып бер, ошону реклама кылып бер деген экен. Мен ошол кара суудагы баасы канча экен эми деп интерес кармап билейин дедим. Ошол киши, аял киши айтты, баасы 400 сом болушу, 400 сом экен кара суудагы. Ошондуктан эми баалар мына ушундай абалда болуп атат. Мен реклама кылып бериштен чындыгында баш тарттым. 400 сом кара суудагы баасы болмосо, ноокатта дагы баалар ушул 400 сом, 400 сомдон бир аз өтүп, экспорттер канчадан кетти азыр? 405тен кетти. Мына чөп сатылды да. Канчадан кетти экен? Биз жыйынтыктадык эми, туугандар. Сакса, класс басып, колдоп туруңуздар.